Эле коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын немесин, жерин ээлеп алган, баягы жер 11 гектар. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Жакшы болду. Баягы курултайда сүйлөгөн аксакал көрүнбөйт го. Ассаламу алейкум, кандай, саламат жүрөсүзбү? Жакшы, жүрөбүз, жүрөбүз. Өткөндө Мен сизди издеп атпаймынбы? келгениңизде, ооба, жолукпай калдым эле. Мен эми умрага барып келдим. Жакшы, Анан кабыл болсун. Жакшы, рахмат. Умрага барып, элибизден сурадым: ынтымакты бер, ырыскы бер элибизге, баардыгы жакшылыктарды бергин, Кудайым, деп. Анан эми сизден сурадым эле, мына айылды бердиңиз, рахмат сизге. Мен ойлогондон 10 ашыгын бердиңиз, урматтуу президент. Саламат болуңуз, саламат болуңуз. Рахмат, рахмат. Рахмат, мени сурап издегениңиз үчүн рахмат айтам, рахмат айтам. Кез келдирик жебей калдыңызбы деп. Кескелдик жебей. Анан адырдын ичинде кескелдиги жейби? Анан эптеп эле адырдын ичине барып койсо эле, эл кантип жашайт? Эми мына Кудай буйруп, мына жакшылыктарга барасыздар. Аман болгула баардыгыңар, баардыгыңар бар болгула. Мына президент экөөбүздүн мээнетибиз жакшылыктардан келди. Рахмат дагы бир жолу. Үйдү көрөлүк. Көчөлөр асфальтталбай калган экен, жазында асфальттатып беребиз. Ооба. Чагыл төгүлгөн көчөлөрдүн баары. Мейли, эми жакшы туруңуздар, эми мен кийинки иш чарама барайын.